мындан ары дагы кызматыңарды жакшылап өткүзгүлө. Мына кече күнү жанагы алтын концентратын кармадыңарбы? Кимди кармадыңар? Ак Суу районунан кармадыңар. 3 машина менен. Ошонун эле баасы бүгүнкү күндө 4,5 миллион долларга чейин акча урдалып кетип аткан. Мына. Уксаңыздар өзүңөрдө. Бир эле эпизод 3 машина менен 4,5 миллион долларга чейин акчаны урдап кетип атышкан. Мамлекетибизди биз корубасак, биз карабасак ким карайт? Мына ушинтип эле мамлекетибиз тонолуп атат. Мамлекетибиз ушинтип эле байкуш элибиз ушинтип эле кыйналып атат. Элдин турмушун оңдоо биздин колубузда. Эми ойлоймун ошол жана кармаган веждоктун бардыгын мамлекетке өткөзөбүз. Андан сырткары мындан ары алар урдабай калышат. Ошон жеринде барып туруп дагы текшергиле. Жерде барып туруп дагы өзүңөрдүн керектүү контрразведывательный операцияларды өткүзгүлө. Ошолордун негизинде көптөгөн булардын былык иштерин алып чыгышыңыздар керек. Урматтуу кызматкерлер, бул силердин жасаган бир эле жумушуңардын эпизоду. Мындай нерсе көп толуп атат. Көлдүн тегерегинде мамлекеттик кызматтарда иштеген айрыкча элдин баягы канын соруп жегендер, элдин жанагы тендер боюнча 10 сом болсо 5 сомун чөнтөгүнө салып 5 сомун элге иштетип коюп жүргөн кызматкерлер көп. Ошолордун ар бирин кармашыңар керек. Ар бирин. Мындан ары бирөө жарым мамлекеттикин урдайм дегенде ойлонот, коркот. Ушул акыбалга биз алып келишибиз керек. Бул биздин милдетибиз. Ошон үчүн мына бюджет көтөрүлүп атат. Быйылкы жылкы бюджет эле 162 миллиард менен кабыл алынды эле. Азыркы күнү, урматтуу туугандар, биз бюджетти 300 миллиард менен жаап атабыз. 300 миллиард менен. Мындай нерсе эч качан тарыхта болгон эмес бир жылдын ичинде. Тарыхта биздин бюджетибиз ар дайым көтөрүлүп турат. Жылына 5, 7, 12%. Но 70-80% көтөрүлгөн. Эч качан болгон эмес. Эмдиги жылкы бюджетти 400 миллиардка чыгарабыз деп атабыз. Ушунун бардыгы ушу биздин мамлекет кызматкерлерди иштеген адамдардын так жүрүшүнүн эсебинен болот. Мына зарплаталар көтөрүлүп атат. Элге деген жанагы социалдык төлөмдөр берилип атат. Ушунун бардыгы, урматтуу туугандар, силердин ишиңер. Башка бирөө келип, асмандан бирөө түшүп, же жерден бирөө чыгып бизге жардам бербейт. Ошондуктан мен ойлоймун ушул темпти, ушу бүгүнкүдөй жумушту президенттин койгон тапшырмасын так жана милдеттүү түрдө, пайдалуу түрдө аткарасыңар деген ишеничтемин. Мен сиздерге дагы бир эле мисалды айтып кетейин. Кече күнү эле, жакында эле, мына бир 2 апта болуп калды окшойт, 2-3 неделе болуп калды. Биздин бир Кыргыз Телекомдун частотасын 12 миллион сомго баалап, 12 миллион сомго мамлекеттин бюджетине акча түшүрүшүп сатышкан. Буквально 1 жыл мурда. 1 жыл эле мурда. Биз келгенге ошо 1 жыл калганга чейин сатышкан. Ал эми биз ошону кайрадан улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын кызматкерлеринин жүргүзгөн жумуштарынын негизинде кайрадан мамлекетке алдык дагы. Мына жакында эле, мына бир ай боло элек кайрадан мамлекет аукцион коюп сатты. Канчага сатты деп ойлойсуздар? 12 миллион сомго сатылган жыштыкты акыркы мына аукционго коюп туруп 1 миллиард 100 миллион сомго сатты. Мына коррупция мамлекет канча деңгээлге чыгып кеткен. 12 миллион сомдуго сатып жиберген жыштыкты кайрадан 1 миллиард сомго саттык. Эгерде биз ушундай кылып эле өсө турган болсок, ушундай кылып эле жанагындай коррупциянын арасында жүрө бере турган болсок, мамлекетибиз өспөйт. Мамлекетибиз жанагындай эле жүрө беребиз. Бири-бирибизди чукулап, бири-бирибизге сөздү айтып, мына шайлоо боюнча эки сөз айтып коеюн. Кече бир кандидат Лейлекке барып сүйлөп атат. Жапаров дейт, тигил президент Жапаров айтып атат, Исхак Разаковду күнөөлөп атат, ошону жамандап атат деп. Ошол элдин алдына барып ушинтип жок жерден жаман сөздү айтып, бирөөнү күнөөлөп, бирөөгө бир жаман сөздөр жабыштырбастан өздөрүнүн программасы менен бүгүн шайлоону жүргүзсө жакшы болот эле. Себеби дегенде эч качан Садыр Нуркожоевич Исхак Разаков жөнүндө оозунан жаман сөз чыккан эмес. Ансыз кече эле мына Исхак Разаковдун
юбилейи болгондо өзү жакшы сөздөрдү айтып, өзү куттуктап, ар дайым Исхак Разаковду биздин мамлекетибизде ошол мамлекеттик кызматкерлерге үлгү катары көрсөтүп келе жатат. 56-жылы Исхак Разаков жерлерди берип жиберген деп Жапаров айтты дейт. Андай айтылган эмес. 56-жылы Садыр Кожоевичтин айтышы боюнча так маалымат Алабука районунун Көкташ айыл өкмөтүндө ушундай эле бир айылда элдер чогулуп туруп биздин 19 000 гектар жерди Өзбек Республикасына өткүзүп беришкен. Биз эт төлөй албайбыз, налог төлөй албайбыз деп туруп. 19 000 гектар жерди айыл өкмөттүн ошол маалдагы айыл өкмөт, азыркы айыл өкмөт ошол маалда баягы айылдык сельсовет болуп турат беле. Ошолордун чечими менен, элдин чогулушу менен, райондун чечими менен, облустун чечими менен, республиканын чечими менен өткүзүп беришкен. 19 000 гектар жерди. Мына ошол жерди биз алыш боюнча азыр чоң жумуштар жүргүзүп атабыз кайрадан. Мына ошону мисал кылып айтып атат Садыр Кожоевич. Ушуну айткан. 56-жылы өзүбүздүн аталарыбыз, өзүбүздүн эле ушу жетекчилерибиз жерлерибизди өткүзүп берип койгон деп. А муну болсо теги киши барып алып, Лейлекке барып алып, ошол Исхак Разаковду жамандап, ошол өткүзүп берди деп айтты деп калп сөздөрдү айтып атат. Мамлекеттин өзөгүн түзгөн мамлекеттүүлүктү жок кылуунун бирден бир себеби бул коррупция. Кайсыл мамлекетте болбосун, мамлекетибиздин кайсыл тармагында болбосун, эгерде коррупция кире турган болсо, жайгаша турган болсо, мына биз анда эч качан өнүкпөйбүз. Ысык көл облусту боюнча негизги маселелердин бири бул Кумтөр маселеси. Кумтөр маселесинде президентибиздин акыйкаттуулук үчүн турган кабыл алган чечимдердин негизинде Кумтөр бүгүнкү күндө толук бойдон мамлекет карамагына өттү. Кумтөр бүгүнкү күндө Кыргыз мамлекетинин карамагына өтүп, мына Кыргыз мамлекети кызыкчылыгы иштей баштады. Эми бул жерде өзүңүздөр жакшы билесиздер, жетөгүздүктөр, айрыкча ысык көлдүктөр бул Кумтөрдүн пайда болушун, Кумтөрдүн иштеген жылдарын, бүгүнкү күндөгү иштеп аткандыгы боюнча толук маалыматтарыңыздар болуш керек. Мен ушу коррупциялык жагын айтып кетейин. Кумтөр кени Кыргызстаныбызга иштегенден бери мына 20 май айына чейин 2021 жылга чейин иштегенден бери таза кирешеси баягы налогун, соцфондун, жумушчуларга берген айлыктарын эсептебегенде. Себеби соцфонд, налог, жумушчуларга берген айлыктын бардыгы кайсыл предприятие болсо дагы алып бергенге милдеттүү. Таза кирешеси болгону $84 миллион акча болгон. Урматтуу угандар. Болгону 84 миллион акча болгон. Бул 24-25 жылдын ичиндеги берилген бизге акчасы. Ал эми биздин акыркы эле ошол июль айдагы 2 айдын отчету мына быйыл азыр толук чыкты. Ошонун негизинде эле мамлекетке $90 миллион акча түшүп атат. Мына мамлекет түздөн түз таланып тонолуп турган. Мамлекетибизди биз өзүбүздүн байлыгыбызды, Кыргыз мамлекетинин байлыгын талатып, тонотуп туруп, ушунча жылдан бери баарыбыз карап келгенбиз. Бүгүнкү күндө ошол Кумтөрдү талатпай, тонотпой, мамлекет Кумтөр тапкан акчаны элибиздин мамлекетибиздин жыргалчылыгына жумшоо боюнча президенттин так тапшырмалары коюлган. Ошол тапшырмалар аткарылып жатат. Муну азыр эч ким тана албайт. Мен мына азыр эле келе жатып көрүп келдим. Мына биздин тоңдун ар жагындагы объездной жолдагы уже ошо Кумтөрдүн эсебинен курула баштады. $25 миллион ошол жерге бөлүнгөн. Мындан ары дагы ушул жолдун бардыгы тегеретип, ысык көлдү толук бойдон Кумтөрдүн акчасына курулуп бүтөт. Ушул нерсенин бардыгы мындан 5 жыл, 10 жыл, 15 жыл, 20 жыл мурда эле жасалса болмок. Бирок ушул күнгө чейин аган жетекчилерибиз көңүл бурбай келген. Урматтуу туугандар, урматтуу эл журт. Мына сиздерге дагы азыр ушу биздин бардыгыбызга чоң сыноо турат. Эмне сыноо турат? Мамлекетибизде тарыхында биринчи жолу биз таза, акыйкат, эл каалаган шайлоону өткүзөлү деген оюбуз бар. Биздин ушундай бир чоң мындай орусча айтканда мечтабыз бар эле. Мындай бир чоң бир оюбуз бар эле, ушундай качан өтөр экен деген. Мына ушул убакыт келди. Бир дагы мамлекеттик кызматкер шайлоого катышууга, шайлоо боюнча үгүт жүргүзүүгө,
Шайлоо боюнча кайсыл бир маселелерге кийлигишүүгө акысы жок. Эгерде Ысык Көл облусунун территориясында кайсыл бир мамлекеттик кызматкер шайлоо боюнча ишке кирише турган болсо, биз аны жазалайбыз. Ошону жазалаш мына силердин колуңарда. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери ушул маселе боюнча катуу иштешиңиздер керек. Губернатордон баштап, президенттин өкүлүнөн баштап, айыл өкмөттүн жөнөкөй специалистине чейин кийлигишүүгө акысы жок. Бул биринчи маселе, бул административ ресурс деп коет. Экинчи маселе, ошол добуштарды сатып алуу, сатуу боюнча. Добуштарды сатып алуу, сатуу боюнча дагы чоң жумуштар жүргүзүшүңөр керек. Элдин өзүнө коюшубуз керек. Байлар, акчасы көптөр, же болбосо бийлиги барлар өзү каалаган адам шайлатып алган мезгилден өттүк. Эл каалаган адам шайласын. Ким, кайсы эл кимди кааласа, ошол депутат болуп барсын. Бүгүнкү бийлик ким депутат болуп барса дагы иштөөгө даяр. Ошолор менен кызматташууга даяр. Ошолор менен мамлекетти өнүктүрүүгө биз даярбыз. Ошондуктан ушул маселени эстен чыгарбаңыздар. Бул жерде мына биздин бийлик өкүлдөрүбүз дагы турат. Мамлекетибиздин Ысык Көл облусу боюнча президенттин өкүлү турат. УДУнун начальниги турат. УКМКнын башчысы турат бул жерде. Бардыгыңыздарга ушул нерсе, мына айыл өкмөт, райондун жетекчилери турасыңар. Бардык нерсе ушул нерсе бардыгыңарга үлгү болуш керек. Мурдагыдай эмес. Мурда президент алдыга чыгып шайлоонун алдында айтат эле. Туура биз таза шайлоо өткүзүшүбүз керек, акыйкаттуулук болуш керек деп. Бирок ошо айтып туруп эле кайра кирип туруп, муну өткүзөсүң, муну өткүзбөйсүң деген команда болот эле. Андай команда азыр жок. Биздин бүгүнкү күндө Садыр Кожоевич президентибиз бир сүйлөйт, бир айтты. Таза шайлоо, акыйкаттуу шайлоону өткүзүүгө милдеттүүбүз. Жана ошого биз өзүбүз көмөктөшүшүбүз керек. Сиздер, урматтуу кызматкерлер, урматтуу кесиптештер, ушул маселе боюнча иштөөгө түздөн-түз милдеттүүсүңөр. Мына улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин жүргүзүп аткан жумуштары боюнча, бир жылдык отчеттору боюнча бир эки ооз сөз айта кетейин. Бүгүнкү күндө мындай мактанып, биз кыргыздар мактанып айтканды жакшы көрөбүз да. Мактанып айта турган болсок, ушунча жылдардан бери, көптөгөн ондогон жылдардан бери жүргүзүлүп аткан жумуштар жүргүзүлүп келе жатат. Жерлердеги биздин райондук отделениялерибиз бардык кайрадан курулуп атат, облустук управлениялерибиз башкадан курулуп атат. Кызматкерлерге шарттарды түзүлүү иштери толук жүрүп атат. Бул иштердин бардыгына президентибиздин берген тапшырмалары бар. Ошолорду биз аткарып атабыз. Мына жакында эле Жалал Абад облустук башкармалыкта Сузак райондук отделенияны ачтык. Нокен райондук отделенияны жаңадан курдук. Алабука райондук отделенияны жаңадан курдук. Кийинки аптада Кара Көл шаарынын отделениясы жаңадан курулду, аны ачабыз. Азыр мына Ак Суу районунун отделениясы курулуп атат. Өзгөн район отделениясы курулуп атат. Ноокаттыкы курулуп атат. Алайдыкын ачтык. Ушундай бардык жерлерде маселелер курулуп атат. Мына бул жакта болсо мына Нарында облустук имаратты башкадан ремонт кылып карап чыктык, үстүлөрдүн баарын алмаштырып. Ат башыда жаңадан здание курулуп атат. Жумгалда жаңадан здание курулуп атат. Андан сырткары силерге деле келип түшүп атса керек, биз быйылкы жылы эле мына азыр күндө 100гө жакын жаңы техникаларды алып туруп жерлерге бөлүп бердик. 100гө жакын. Бул ушу силерге көрүлүп аткан камкордуктар. Силер үчүн шарттарды түзүп берүүчүлүк. Силер дагы Кудайга шүгүр жакшы эле иштеп атасыңар. Быйылкы жылдын результаты боюнча бир жылда улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлеринин жүргүзгөн түздөн-түз иштеринин негизинде быйылкы жылы 7,5 миллиард сом бюджетке акча кайтарылды. 7,5 миллиард сом. Акыркы 10 жылдыкты ала турган болсок, акыркы 10 жылда 5 миллиард кайтарылган экен, анын 3 миллиарды башка бир эле компаниядан кайтарылыптыр да. Болгону 2 миллиард кайтарылган акыркы 10 жылда. А биз бир жылда 7,5 миллиард кайтарып атабыз. Бул деген ар бириңерди таза иштөөгө, ар бириңердин мыйзам чегинде иштөөгө багыт алгандыгыңар деп эсептейбиз. Эгерде биздин арабызда кимдир бирөө мыйзам буза турган болсо, аны тез арада биз жоопко тартабыз. Мына мен жетекчи катары айтып коеюн.
жетекчи катары айтып коеюн, мен башында турганда, мен азыр ушул жерде иштеп турганда, эч кандай коррупциялык элементтер биздин УКМКде болбош керек. Кимдир бирөө ошо аракет кылган эле болсо, биз аны жоопко тартабыз. Ошондо сиздерге мен ишенемин, урматтуу кызматкерлер, ар бириңиздер ушул тургандар профессионалдуу, өз эмгегин билген, сүйгөн, өз кызматын так аткара ала турган кызматкерлер деп эсептейм. Жана мен ошого ишенемин.